Бишкекте суунун тартыштыгы маселе жаратууда. Суу үчүн эл жакында көчөгө чыгат дейт депутат. Күндүн маанилүү окуяларын алдыда кеп кылабыз, саламатсызбы? Адам урдоо, каракчылык, адам өлтүрүүгө шектелген кылмышкер кечээ Кант шаарындагы убактылуу кармоочу жайдан качып кеткени кабарланган. Ал Бишкекте жашырынып жүргөнү аныкталып, колго түшүрүлдү. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен кабарлашты. Белгилей кетсек, Балыкчы шаарынын 29 жаштагы тургуну Кушубек Сабыров 5 июнда Ысык Ата райондук милициясынын убактылуу кармоочу жайынан качып кеткен. Буга кошумча эле башкы прокуратура шектүүгө абактан качууга жардам көрсөткөн милиционерлер кармалганын билдирди. Бүгүн 7 июнда Кыргызстанга мамлекеттик сапар менен келген Катардын эмири менен президент Садыр Жапаровдун расмий жолугушуусу болуп өттү. Кеңейтилген курамдагы сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө президент Жапаров эмирдин визити зор тарыхый мааниге ээ экенин, анткени бул Кыргызстан менен араб өлкөлөрүнүн кызматташтыгынын 30 жыл ичиндеги биринчи мамлекеттик визит экенин белгиледи. Эки өлкөнүн лидерлери бардык тармактарда эки тараптуу кызматташтыкты өнүктүрүүгө жана тереңдетүүгө жана биргелешкен инвестициялык долбоорлорду ишке ашырууга даяр экенин ырасташты. Сапардын жыйынтыгы менен эки тараптуу бир катар документтерге кол коюлду. Белгилей кетсек, Катар өлкөсүнүн эмири Кыргызстанга биринчи рет келип жатат. Аны кечээ 6 июнда Манас аэропортунан мамлекет башчы Садыр Жапаров өзү тосуп алган. Бүгүн парламенттин жалпы жыйынында депутаттар Бишкекте маселе болуп жаткан суунун тартыштыгы боюнча маселе көтөрүп, мэрдин маалыматын угууну талап кылышты. Депутат Дастан Бекешев Бишкектеги суунун өчүрүлүшүнө нааразы болгон жарандар жакында көчөгө чыгат деп эскертүү берди. Анын айтымында маселе 3 жумадан бери айтылганы менен мэрия алгылыктуу иш кылбай жатат. Мына Бишкектин суу проблема болуп атат, өтө чоң. Чындыгында мэрияны уксак, эми эл бул маселени көтөрүп атат да. Мен уже 3-чү жума көтөрүп атам бул маселени. Бирок бир дагы жылыштар жок да. Же өкмөк карабайт, же мэрияда отурум болбойт. Иш кылып же жакшы кененирээк маалымат берилбейт. Качан ушул проблема чечилет? Же проблема өзү чечилбейт? Тескерисинче оорураак болуп атат күн сайын. Ошол маселени жогорку кеңеште уксак мэрди эмне болуп атат ушул суу маселе боюнча. Эми ушундай бара берсе анда эл дагы ошол суу боюнча чыгат да эми. Чыгат сөзсүз бизге эле келет. Ошон үчүн урматтуу турага мэрди уксак жакшы болот эле да ошол боюнча. Ал эми эл өкүлү Улан Примов суу башында туруп суу тартыш болгону чоң маселе экенин белгиледи. Анын айтымында Бишкектин айланасындагы жаңы конуштарда 10 күндөн бери суу жок болуп элдин нааразычылыгы күчөп жатат. Бүгүнкү күнү эми биз суунун башында туруп суу маселеси болгону бул оорчундуу нерсе болгондой болуп атат да. Бүгүнкү күнү мына биздин Бишкек шаарынын тегерегиндеги жыл массивде уже бир жумадан ашуун суу жок. Элдерде сууга болгон боюнча нааразычылык аябай күч болуп атат. Нурланбек Турумбекович, ошого мен жогоруда коллегамды колдоп биздин урматтуу мэрди чакырып бул суу маселесин эмне үчүн алдын ала көрүшкөн жок, эмне үчүн бүгүнкү күн ушундай кырдаал түзүлүп атат, ошол боюнча маалымат угуп койсок. Ал эми Максат Сарбагышев Бишкектеги суу тартыштыгын чечүү үчүн унаа жуучу жайларды жабуу маселеси көтөрүлүп жатканын белгилеп, толук маалымат берүүнү талап кылды. Депутаттын айтымында мэрия башка жолдорду дагы ойлонуп сунуш кылуусу керек болчу, себеби бул маселеден улам айрым адамдар жумушсуз калууда. Талкуу болуп атат абдан чоң. Ошон үчүн мен бул жогоруда айткан коллегаларга кошулуп айтар элем. Ушул мэрия тарабынан альтернативдүү тарабын иштеп чыктыбы, угуп жана ошол канча Бишкек шаарыбызда автомойкалар жабылып, канча адам иштейт, ошонун канчасы дагы жумушсуз калат деген маселени
götürüp cana oşondo ile uşul menin sunuştap kedetelim uşul Jogorku uşul bizdin canağı atkaru birligine uşul moykalardı japkandan murun uşul orgo iştöö tartibin özgörtüü maksatında uşul bar bir avtomoykanın moşt özünü açısnoy sarujenye kişinekey özüne ulayaktuu salıp oşonu teknikalık suusun özünü özüne koldono turgandai kılsa menin oyumça uşunday göygöylördü taza suu maselesin kandaydır bir dengeli oşol ele mezgilde jumuş ordundarındagı saktap kaluu жолу ачылат беле деген мен сунушум. Ошон үчүн мэрия тарабынан маалыматын уксак деген. Соңунда суу жок деп нааразы болгон депутаттарга төрөга Шакиев кайрылып, биз парламентте туруп маселени караганы менен суулар көбөйүп, мөңгүлөр эрип кетпейт да деп жооп берди. Министрлер кабинетинин төрагасы Бишкек шаарынын мэри Сочиге учуп кетип атат экен бүгүн түштөн кийин. Андыктан бул маселени карайлы, бирок бир нерсени туура түшүнөйлү. Быйыл күн суук болуп, мөңгүлөр эрибей, карлар эрибей. Жылдагыдан суунун келиши аз болуп атканын баарыбыз билебиз, маалыматыбыз бар. Биз бул жерде караган менен суулар көбөйүп, мөңгүлөр эрип кетпейт. Буну дагы эсибизге алып коёлу. Жөн эле убакыт кетирерби? Көйгөйдү айтып атабыз, туура көзөмөл функциябыз бар. Ошондо алкагында биз да сурап атабыз. Комитеттерде карайлы, комитеттерде урматтуу депутаттар, пленардык жыйынды үнөмдүү пайдаланайлы. Белгилей кетсек, 6 июндан тартып Бишкектин түштүк бөлүгүндө түнкүсүн таза суу өчүрүлүп турарын Бишкек суу канал ишканасы маалымдаган. Ага ылайык түнкү саат 11:00 таңкы 6:00 чейин ичүүчү суу токтотулат. Кызыгы, дал ушул Бишкектин түштүгүнө кирген мамлекеттик резиденцияда суу өчүрүлбөйт. Муну резиденция суу алгыч менен чектешкени менен анын үстүндө жайгашкан деп түшүндүрүштү. Жайдын ысыгында суунун өчүрүлүшү коомчулуктун дагы нааразы пикирин жаратууда. Бийликтегилер эмнеге көйгөйдү алдын ала алышпайт? Кышында светти бере алышпай, жайында сууну бере алышпайт. Буларга акы төлөп эмнеге бийлик берип жатабыз? Кышында свет, жайында суу, жашоо керемет. Кышында аба жетпейт, жайында суу жетпейт. Ким күнөөлүү? Албетте, кыш күнөөлүү. Албетте, жай күнөөлүү. Белгилей кетсек, буга чейин мэрия унаа жуучу жайларды бассейн мончолордун иштөөсүнө чектөө киргизген. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экрандагы QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Парламентте бүгүн депутат Жамила Исаева демилгелеген балдар үчүн зыяндуу маалыматтарды жарыялоого тыюу салуу жөнүндө мыйзам долбоорун талкуулоо учурунда депутаттардын ортосунда каймайтыш чыкты. Депутат Дастан Бекешев мыйзам долбоору цензура киргизет, деградация башталат, ал эми өлкө Ауганстанга айланат деп аталган мыйзамга каршы чыкты. Перекладывать ответственность на сотрудников милиции, сотрудников Министерства культуры. Информация это тоже пища. И родитель должен объяснять, что хорошо, что плохо, что кушать, что нельзя кушать. Информацию, какую потреблять, какую не потреблять. А мы говорим, милиционер будет наказывать, если информация будет какая-то плохая. Тут речь идет не только об интернете. Я там о тиктоках, инстаграмах. Не беспокойтесь, вы их не сможете закрыть, даже если большое желание есть. Попадут под этот закон... Те, кто снимает у нас кино, пишет книги, средства массовой информации, журналисты, сами граждане, которые там сторисы снимают, тикток снимают. Милиционер будет определять, информация вредит ребенку или не вредит. Милиционер будет определять, книга хорошая или плохая. Вы знаете, это какой-то морализаторский закон. Вы не переживайте насчет моего мнения. Законопроект под всеобщее ура. Он пройдет, но тогда наш Кыргызстан, он может превратиться в Афганистан. Ал ортодо депутат Шайлообек Атазов Бекешевти батыштын концепциясын колдойт деп айыптап аталган мыйзам кыргыз улуту үчүн керек экенин билдирди. Ээн эркин ачык таштап койгон бу, биздин жаш балдардын психологиясы бузулуп атса деле, ич кийимдерин башына кийгизип тикток ойнотуп атса деле, ушул ар түрдүү нерселерди жайылтып атса деле, биз колубуздан эч нерсе келбейт, биз эч нерсе кыла албайбыз деп коюп койгонбуз же чара көрүп атабы алар? Жок, алар бул тууралуу чара көрүп атат. Чарасы бар, ооба. Чара көрүп атат. А сиздер эмне үчүн көрбөй атасыздар?
Бул мыйзам долбоору. Сиздерге улуттун келечеги керек жокпу? Жок. Же мен кесиптештерим айткандай, Афганистан болуп кетебиз деп коркуп атасыңарбы? Бул тууралуу контент жагын министерство культуры көзөмөлдөйт да, контентную часть. А санариптик өнүктү. Анда министерство культуры жооп берсин, сиз туруп туруңуз. Эмне үчүн биздин жаш балдарды бузулуп атканда силер жөн коюп атасыңар? Бир дагы уят нерселерди көрсөткөндөрдү чектеп айтасыңар же колуңардан келбейби? Шалюк Арбекович, саламатсызбы? Маданият министринин орун басары Эсенгулов үчүнбүз. Сиздин сурооңузга эгерде бул ушул мыйзам долбоору кабыл алынып калса, биз дагы бир кандай да бир мүмкүнчүлүк болот да, ошону мындай айтканда. Азаматсыз. Азаматсыз. Мына ушул мыйзам долбоору бүгүн кыргыз улутуна керек. Арабыздагы кээ бирки чет өлкөнүн концепцияларын колдоп жүргөндөр айтып атпайбы? Ушун менен биз уят болобуз, Афганистан болобуз, эч кандай Афганистан болбойбуз. Ушун менен биз кыргыз улутуна, жаштарга кол салып аткан, ошо ата-энесинин тилин уктурбай турган, ар түрдүү психологиялык нерселерди берип аткандарга чектөө коебуз. Ошон үчүн бул эң сонун татынакай мыйзам. Ал эми Дастан Бекешов ар бир депутат өз оюн айтканга укугу бар экенин эскертип, бири бирин батышчыл деп атабоого чакырды. Коллега, коллега тийишкенде бул өзү туура эмес да. Ар бир депутат ой айтканга укуктуу. Жагабы, жакпайбы укуктуу. Эми бул жерде батыш концепция деп атат. До конца эле барыш керек да эми. Анда өзү коллега анда пиджакты чечип, чапанды кийиш керек, айфонду ыргыч керек. Тээ машина кымбат американский айдап эле ат менен жүрүш керек. Эми койгулачы эми урматтуу депутаттар, ар бир депутаттын ою бар да. Жөн эле бир бири эстейт, батышты тиндейт, эметпеш керек. Бул туура эмес сөзү. Нурбек Өмүрбек, сизде дагы чакырат элем ушуну кичине коллегаларга айтсаңыз, мен да укуктум, эмнеге батыш, бул менин оюм. Депутат Жанар Акаев жалаң гана тыюу салуулар менен жакшы нерсеге жетпейбиз деген пикирин билдирип, соц тармактан жалаң эле уяттуу контенттерди көрүп жатабыз деген кесиптештерин сындады. Эми мындай да, 6-чы чакырылышта дагы тыюу салыш керек, жабыш керек деген мыйзамдарды көп кабыл алдык да, бардыгынын кесепети тийди. Тескерисинче элди кыжырданткан учурлар көп болду. Улуттук баалуулуктарга, элибиздин, журтубуздун, балдарыбыздын келечеги үчүн биз дагы макулбуз. Бирок ушинтип акырындык менен ар бир нерсеге тыюу сала берген бул жакшы болбойт. Мына бир нерсеге тыюу салдыкпы, ордуна бирдеме сунуштайлы да. Балдардын эң сүйүктүү жана керемет көч деген программа бар эле, билесиңер баарыңар. Актан менен акылайды. Ютубта миллиондон ашык адамдар көрчү. Миллиондон ашык ар бир. Эмне үчүн ошого акча бөлүп койдуң аранда? Ошону улантыш керек эле да. Миллиондон ашык жана калпакчан бала менен эле тигил кыргыз допу кийген кызыбыз. Ушул жерден бир депутат көтөргөн жок да, улуттук баалуулуктарды сактайлы ошого бир 3 миллион сом бөлүп койду деп. Анын баарын ЮНИСЕФ жасап бербедиби? Туурабы? Эми мындай эки жакты карашыбыз керек да. Мурда Гүлшат Асылбаева деген депутат бул жерден жанагы интернеттеги, фейсбуктагы эменин баарын көзөмөлдөйбүз деди. Иштеген жок мына. МВД-де өзүнчө ошол боюнча бир бөлүм түзүлөт деди эле Эркебек Жумабекович. Эмне болду ошо бөлүм түзүлүп ошол иштеп атабы? Ошондой мыйзам кабыл алынганда бул жердечи биз айтканбыз, бул мыйзам иштебейт деп. Талкуунун жыйынтыгында парламент долбоорду биринчи окууда жактырып 79 депутат макул, бирөө каршы добуш берди. Эми мыйзамга ылайык жашы жетелектерге зыян тийгизген маалыматты таркатуу үчүн жарандарга 2000 сомдон 25 000 сомго чейин айып салуу сунушталууда. Бүтүн Кыргызстан партиясынын мүчөсү Кубанычбек Асанов кармалды. Бул тууралуу 24KG агенттиги анын жубайына таянып кабарлады. Маалым болгондой, Асанов УКМК тарабынан Facebook социалдык тармагындагы баракчасына жазган билдирүүсү боюнча кармалган. Ал цыган улутундагы жарандар көбөйүп кеткенин, аларга чара көрүү керек деген маанидеги пост жарыялаган. Кубанычбек Асанов 2 жылдан бери Бүтүн Кыргызстан партиясынын мүчөсү болуп келет. Ал эми бул боюнча УКМК азырынча маалымат бере элек. Күн ичинде катталган кабарлардын топтому ушулар болду. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуз.